Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 24 май 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге так, западный тарапта жайгашкан СМУТУдан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Баасы дагы өтө жакшы баага коюлду. Анан эң негизгиси, үчүнчү кабатта жайгашкан. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Мынакей, ушул төрт кабаттуу домдо сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Сериясы болсо 104, туугандар. Адреси болсо Көкүм би 45 деп айтылат. Анан бул жерге келиш үчүн сиздер Западныйдын круговойунан машина базарды көздөй бул жака 2 километр түз жүргөнүңүздөрдө оң тарапта Хан Ордо деген ресторан бар. Ошол ресторандын эле бет маңдайында, Көкүм би көчөсүнүн боюнда ушул дом жайгашкан, туугандар. Так, мына ушундай парковочный местолору дагы бар экен, кеңири экен, туугандар. Могул жакта детский площадкалары, беседкалары, скамейкалары, бүт баардыгы бар. Анан эң эле жакшы жери, домдун алды жашылдандырылган, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Дагы бир плюс жерлерин айтып коеюн. Домдун алды мына ушундай брусчатка дагы болгон экен. Бул жакта ээси айтып атат, соседтер өтө ынтымактуу дейт. Акча чогултуп, мына ушундай домдун алдын брусчатка кылып алганбыз дейт. Анан мына подъезддердин алдын көрүп атасыздарбы, скамейкалары бар экен. Мына аркасы дагы бар экен. Ушул аркасы бар подъездге киресиздер, үчүнчү кабатка чыгасыздар, туугандар. Маалымат алып бергенине аракет кылам. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат. А ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Чалып, кийин келип өзүңүздөр дагы толук маалымат алып кетесиздер. Так, жакшы жери, туугандар, мына ушундай подъезддери дагы таза, сонун экен, жуулуп, таптаза болуп турат. Эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 44 квадрат метр. Условияларына келе турган болсок, баардыгы бар экен. Баардыгы центральный. Киргениңиздерде мына ушундай прихожкасы, түз кирип барсаңыздар зал, бул жагы спальный, мына жакта кухня, санузел жайгашкан. Так, азыр бул жакта залдан баштайлы биринчи. Мынакей, жалпы аянтын айттым, 44 квадрат метр. Баардык условиялары бар. Асты полы жыгач, полдары моющий обой, потолоктору мына ушундай пенопласт каражаттары менен жабылган. Так, бул жакта балкону дагы бар, асты жыгач экен, айнек терезелери пластик. Анан могул жерден Көкүм би көчөсү, бүт баардыгы көрүнүп турат экен, жапжашыл болуп. Документтери дагы так, тех паспорту бар экен, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деп атат ээси. Анан сатылуучу квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар, туугандар. Көп эле буюм тайымдар калтырылат экен. Мынакей, ушундай айнек терезелери пластик, балкону дагы кеңири. Бул ошондо биринчи бөлмөсү болду. Так, негизи ээлери көп жылдан бери эле жашап атат экен. Бүт баардыгы жакшы, кышындасы дагы жакшы жылытат дейт. Азыр эми шартка байланыштуу сатыкка коюп атыптыр, туугандар. Так, квартирага бул жактан киресиздер. Бул жагы зал. Анан бул жагы спальный. Асты жыгач, отоплениянын батарейкалары ар бир бөлмөдө бар. Айнек терезелери пластик. Мына ушундай. Жалпысынан жакшы, кеңири. Так, бул жагы болсо кухнясы. Окей. Айнек терезелери пластик, отопление батарейкалары бар, газ бар, кадимкидей кирген. Мына ушундай. Машина базарга деле жакын, туугандар. Анан жанагы жаңы ачылган Тешик таш базарга деле жакын, пешком эле барып келе берсеңиздер болот. Западныйга 5 мүнөттө жетип каласыздар. Жайгашкан жери дагы сонун. Так, кухнясын көргөздүм. Анан бул жагы санузели. Окей. Полу дубалы кафель, бүт баардыгы бар. Колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылдым. Эми кийин өзүңүздөр дагы келип, көрүп, толук маалымат алып кетесиздер албетте эле. Баасы болсо 42 миң долларга бааланды. Анан жакшы кеми болот албетте эле. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай үчүнчү ходовой этажда жайгашкан сатылуучу эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар.